Rahman eme bu jönökü adam emes, bul degen kırgızın satire yumoruna, kırgızın külkü janrına çoğun salımdan koşkan adam da. Eme jatkan jere jali bolsun, toprağı turku bolsun, biz ekobuz. Jakında bunday ekobuz emes. Anın ушул сатира юмор жанрында чогу жүргөн достору бакы шакирттери барды чогу жүргөндөрү кошулуп бир китеп жазган атканбыз. Ошо китептин акырына чыкпай калдык, бирок эми ушуну чыгарабыз деп эми мен аракет кылабыз. Эми Rahman jönökü adam emes. Bul degen satire yumorunda baldarды кантип тартыштын жолдорун биздин мамлекеттик структура билбей аткан нерселерди, маданият министрлиги билбей аткан, жасай албай аткан нерселерди жасаган адам да. Эми көп пландарыбыз бар эле. Мындай кино жанрында, сатира юмор жанрында да ошонун бардыгы эми болочокто балдары анын шакирттери менен жасайбыз, Кудай буйруса. Ошого Кудайым бизди эсен аман жеткизсин. Эми Кыргызстанда ушул коронавирус пандемиясы тезирээк кетсин. Элибизге ошо тынчылык, башчылык, токшулук берсин. Анан эртең саат 2:00 ушул жерде uzatı seremoniyası olup şu tanış bilişlerde tuvan tuvan ruhlarda Kırgız satirasına salım koşkan adamlarda anan kayda giremez adamların barını çıkarız gelip getimizde.